Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Чилисай айылындабыз. Чилисайдан бүгүнкү чыгарылышта алдыңыздардағы карагер кашка, достор. Исламбектин атын сиздерге бир тартып көрсөтөбүз. Эгерде ат жакса, келип соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Чыгарылыштын маалыматын сиздерге жеткизүүнү баштайбыз. Аттын ээси Исламбек, дыйкандардын колунан чыгып атат атты. Келиңиздер, жеринен көрүп соодалашыңыздар. Ислам, ассалому алейкум! Ден соолук иштериң жакшыбы? Жакшы. Тынчсыңбы? Рахмат. Аттын ыраса атын минипсиң экен, а? Үкө, аттын басышы өзгөчө го. Биринчи кайманатын айтчы. Хайванат Герман. Ким? Герман. Герман, а? Герман. Алдыңыздарда Герман, достор. По кличка Герман деп мынандай ойноп турган жылкы издегендер. Нары кайда, нары кайда, нары. Нары кайда, а? Нары кайда бер, аха. Жашы канча, ука? Жашы 7 ya 8. 7 же 8, а? 7ден 8ге чыкма. Аттын ден соолугу жакшыбы? Улага чабылганбы? О. Сууту кандай, сууту? Сууту. О келди. Сууту келгенби? Мына, достор, аттын ойногонун көрдүңүздөрбү? По кличка Герман деп аталган 7-8 жаштын тегерегиндеги кара байырбы ошондо? Карабай. Кара байыр, а? Машалла. Туяктарында айып жокпу? Жок. Жоклары өтүп кетти. Ойногон жылкы экен, а? Бою канча чыгат? Бой 1.60. Бою 1.60, а? Айдай бер, 1.60. 1.60 дегенде, а? Айдай бер, ооба. Мына, достор, куйрукту көтөрүп, мындай черди жазып, бир керилип баскан ат экен. Герман деп. Мүнөзү кандай кармаганга? Өтөй о. Кармаганга жоошпу? Жеп ичинде айып жокпу? Кыска кыска көрсөтүп коер, ооба. Тездигин бир бир. Герман алдыңыздарда. Дыйкандардын колунан чыгып атат. Машина келип калды, улантабыз азыр кайрадан. Кеттик. Эми үйүрү кандай экен мунун? Үйүргө коюлганбы? Үйгө коюлган. Үйүргө да коюлган. О. Улакка дагы чабылган. Чокуду. Ооба, бери кайтарып коем. Германдын баасын айталыбы? 3200. 3200 доллар, а? 3200 доллар кеми бар. Соодалашып, баалашып көрөм дегендер алдыдагы номерлерге байланышка чыгасыздар и соодалашасыздар. Анакей. Чабып кой бербе. Анакей, достор. По кличка Герман. Герман деп канча жолу атадым, достор, комментарий жазып коюңуздар. Ислам, анда соодаңы берсин. Бир ат алам деген адам келсин, укам. Атты ээсине тапшыр бир жакшы кылып. Мына моюн баштарын караңыздар. Аха. Ушунчалык болсо керек ат деген жаныбар. Аха. Жакшы.